Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка 15 доллар акча салып алдык. Азыр бул жерге кирип, эки задание аткарат экенбиз. VIP 1 13,40, 13,60% түшөт экен. Мына, бул жерди бастым, задание аткарылып атат. 15 доллардан баштап акча салат экенбиз, 99 долларга чейин салып иштесек болот экен. 1 доллар төлөп берди. Азыр дагы бир жолу басам. Азыр ушул түшкөн акчаны чыгарып көрөбүз. Мынакей, дагы 1 доллар төлөп берди. Эми withdraw ты басып, чыгарууга коебуз. BEP 20 түрүндө, анан TRC 20 түрүндө чыгарсак болот экен. BEP 20 түрүндө минималка 2 доллар экен, TRC 20 түрүндө деле 2 доллар экен. Бул жерден алып, анан мынакей, бул жерге 2 доллар деп, бул жерге адрести жаздым, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын, акчаны чыгарууга коебуз. Мынакей, успешно кетти. Акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Мисалы үчүн, биздин алган тарифибизде 15 доллардан баштап 99 долларга чейин салып, 13,40, 13,60 процентин иштесек, VIP 2де 100 доллардан баштап 299 долларга чейин салып, 14,40, 14,60% иштейт экенбиз. VIP 3тө, мисалы үчүн, 300 доллардан баштап акча салып, 300 доллардан баштап 899 долларга чейин акча салып, 14,90, 15% иштейт экенбиз. Калган тарифтерди да карап чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен, ушул жерлерин карап чыксаңыздар болот. Анан акча салганда Bybit, Binance, KuCoin, OKX, Bitget, Gate.io биржаларынан салып и ушул биржаларга чыгарып алсаңыздар болот. Анан, албетте, команда түзүп иштегениңиздер жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Ошол ссылка аркылуу адам чакырып, кошумча пайда тапсаңыздар болот. Азыр, мынакей, биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Адам чакырып да кошумча пайда тапсаңыздар болот. Мынакей, тарифтер боюнча мына бул жерден дагы маалыматтарды карап чыксаңыздар болот. 15 доллардан 99 долларга чейин салып, ошондой 2 доллардан 13 долларга чейин, 99 доллар салсаңыздар, 13 доллар иштейт экенсиздер да. Ушул канчалык акчага көбүрөөк салсаңыздар, ошончолук көбүрөөк пайда табат экенсиң да. Ошол боюнча жазылып турат. Анан акча салыш үчүн, мынакей, бул жерди басып, BEP 20 түрүндө, TRC 20 түрүндө, трон түрүндө, BNB түрүндө акча салып алып иштесеңиздер болот. Акча салганда ушул сеттерди пайдалансаңыздар болот. Эң аз комиссия менен акча салууда мына BEP 20 менен салсаңыздар болот. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, могу Телеграм турган жерди бассаңыздар, Телеграм группасы бар. Телеграмдан админдин өзү менен байланышып, дагы кошумча суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап аласыздар. Ушундай, достор. Биз бул сайтка, мынакей, 15 доллар салдык, кайра 2 доллар чыгарууга койдук 13төн, 12ден 45 өткөндө. Мына, достор, 2 доллар дароо эле түштү. 2024-жылы 09-ай 24ү, 12ден 45 өткөндө түштү. Акча автоматически түшөт экен, без комиссия. Ушул сайттан 15 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштейт экенбиз. Мисалы үчүн, 15 доллар салсак, негизи бул тарифте 99 долларга чейин салып иштесеңиздер болот. Канча көбүрөөк акча салсаңыздар, ошончолук көбүрөөк пайда көрөсүздөр. Бул сайт 120 күн иштеп берет экен. 120 күн бою 2 доллардан чыгарып турат экенсиздер, эгерде сайт иштеп турса, албетте. Бул сайтка мен эч кандай гарантия бере албайм, канча иштейт, мен да билбейм, достор. Албетте, рискке даярдар иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Риск бар, өзүм дагы риск кылып иштеп атам. Ошол, достор, 15 доллар салып, күнүнө бүгүн эле 2 доллар чыгарып алдым. Акча автоматически түштү. Канча убакыт төлөйт, билбейм. Риск бар, баарыңыздарга ийгилик.